Aksı rayonduk su çarba başkarmalının balansında 17 nasosluk beket, 8 skuajına jana jalpı uzunduğu 73 çakırımga çukul, 4 çarbalar aralık kanal var. Alardın Katarında Koştöbe aylamağına jagaşkan 20-nçı Parsez kanalı var. Al kanaldın bir çakırım jeri kamış basıp su jogottu köp bolup kelgen. Mından ulam uçurda jaŋı kanal salınuuda. Аны суу чарба башкармалыгынын кызматкерлери ишке ашырууда. Эски каналдан айырмачылыгы бул жаңы методдо бетондолуп, сементтелип бетондолуп жаңы арык болот. И чоңдугу 3,5 куб бата турган болот. Келечекке дагы мындай келечеги менен иш кылып атабыз да бул жерде 3,5 куб бата. Но көрүп атасыңар, камыштарды өтө чоң камыштар басып эле жылда тазалайбыз, жылда карайбыз, бирок камыш басып эле суунун жоготуусу көп болгон да. Азыр айыл өкмөттөн жерди алып, кошумча жер алып şunu canı salatalız, eski kanaldan su verip duruyoruz, bu yerde canı cümleşler duruyoruz. Su kat uçurunda koş dövölüktör kıynalıp gelişiyor. Antkeni coğurku daryalardan su bölünüp gelingeniminen. Kanalga gelgen su özünüğünde akpay dikanırdı tüyşölçü. Yemi al gündör artta kalat. Jılda jılda coğurcakka kayrılıp çürçüyoruz. Bu problemanı çeç albayımına bu yıl elden ötünüşümünen can kanal kurulu adat. Bu el üçün ötü kuanıştığı, cakşı samalık kurulu adat. Мынакей бул каналыбыз курулуп калса, Кудай кааласа, канча деген жерлерибиз суугат жерге айланып, элдин жашоо тиричилиги мындан дагы жакшырат, Кудай кааласа. Мына эми бул жергиликтүү эл биз дагы карап турбастан, жапа тырмак жок дегенде колубуздан келген обед ошого окшогон колубуздан келишинче жардамдар берип жүрөбүз, берип атабыз. Мамлекет акыркы 2 жылда ирригация тармагына өзгөчө көңүл буруп, көп суммадагы каражат бөлүнүүдө. Быйыл Аксы районунун ирригациясына 27 миллион сом каралган. Анын 20 миллиону каналдарды механикалык тазалоого, насостук бекеттердеги агрегаттарды жаңылоого жана оңдоп түзөөгө жумшалган. 22-нчи жылы Желтибес насостук бекетинде 2 насостук агрегат орнотулду. Жанагы напорный трубопроводдор бар, диаметри 630 мм. Напорный трубопроводдор алмаштырылды. Быйылкы жылы Желтибес 1 насос станциясына дагы бир агрегат алып келип коюлду. Терс насостук станциясында жакынкы күндөрдө орнотуу башталат. Насостук агрегат комплекте келген. Аталган 20-нчы Парсез каналы 1957-жылы курулган. Жалпы узундугу 10,9 чакырымды түзөт. Канал 1135 гектар жер аянтын суу менен камсыздайт. Илияс Турдубай уулу Буркан Матов, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.